Баарыңыздарга салам жана күлкү жолдойбуз. Эл ичи анекдот кенжи деп ойлойбуз. Андыктан катталуу сизден, анекдот бизден болсун. До конца көз ачка барат. Келип калыпсың. Бассам турсам эле Садыр абамдын тагдыры санаамдан кетпейт. А эмнеге? Анын бийлигин басып алышпайбы? А басып алышканы качан? Дейт көз ачык камарабай. Муну уккан до концанын жаны чыгып кетейин дейт. Кимдер? Кимдер басып алыптыр? Энеңди кармана албай ызырынат. Кошоматчылар, дүжүрлөр, сага окшогондор эбак басып алып, бийлик тизгини ошолордо азыр деген экен. До конца менен акшакал ак үйдөн жолугуп калат. До конца акшакалдан сурайт: «Кандай жүрөсүз анан?» «Мурдагыдан да сонун», дептир тиги. До концадан бирге уктум. А эмне дейт? Садыр Нуркожоевичтен бирөөсү сураптыр: «Сиз элге абдан көп убадаларды берип атасыз, а кийин аткарылбай калат деп коркпойсузбу?» Эмне деп жооп бериптир анан? «Убада бергенден коркпойм, себеби ал бекер, ага эч нерсең коробойт», дептир. До конца шефтин жүрүм турумуна абдан ыраазы дейт. Бирөөсү сураптыр: «Урматтуу Садыр аба, кээде эл ишеними аткарылбай калып атканынан коркпойсузбу?» «Мага элдин ишениминин кереги жок. До концаларым, силер ишенип турсаңар эле болду», дептир. Мамлекеттик резиденцияда Садыр Жапаров до концалар менен чогулуп, ковидке каршы күрөш жүргүзмөй болушат. Уу коргошундун рецебин камдашат, дарылык касиетин текшермек болушат. Бирок кимге биринчи ичиребиз деген маселе чыгат. Баштары катат. Ошондо бир до концасы айтат дейт: «Сиз үчүн жанын бере турган кошоматчы табалы да, уу коргошунду ошого берип көрөлү». «Антип мен үчүн жанын берчүлөр барбы?» дейт Садыр абасы. «Биз баарыбыз до конца турабыз сиз үчүн, сиз үчүн ичебиз, ичебиз», деп чурулдашат баары. «А бирок бийликти колдон чыгарбоо үчүн мага баарыңар керек болосуңар ар дайым. Кокус силер кырылып калсаңар, бийликти до конца кармоо мүмкүн эмес мага», дейт Садыр амалы куруп. Ошондо Садыр үчүн төшүн тосоор бир гана саламаттык сактоо министри Алымкадыр Бейшеналиев чыгыптыр дешет. Ага ошон үчүн жакында эл баатыры наамы ыйгарылат экен. Садыр Жапаров до концадан сурайт дейт: «Деги менин президент болгонума ыраазы болгон киши барбы?» «Бар, бар, урматтуу Садыр Нуркожоевич. Райым Матраимов сизге чексиз ыраазы», деген экен.